Oturuz, oturuz. Hoppa. Бутын авайла. Абе. Да, кичине көтөрүп кол аркага. Кыргызстандын куткаруучулар жер түтүрүүнүн очогу болгон Кахраманмараш шаарында издөө куткаруу иштерин жүргүзүүдө. Биздин куткаруучулар жалпы 5 ранды урандыларын астынан түрүп алып чыгышкан. Алардын арасында кош бойлуу келин, өспүрүм балдар да табылган. Ал эми 150'den ашык адамдын сөөгүн да алып чыгышкан. Түркияда өзүнүн куткаруучулук милдетин өтүп жаткан мекендештерибиздин бири көзүнө жаш алып 5 айлык ымыркайды чыгарып жаткандагы чоң атасынын абалын жана ал жактагы жашоо тууралуу айтып берди. Күндүзгү иш-чаралар активный поиск болот, интенсивный поиск болот бизде. Балдар абдан чырчайт, ага карабастан балдарга дем беребиз, күч кубат беребиз, тамашалашабыз, суу ичебиз, тамак ичебиз. Кечээ күнү кичинекей 5 айлык ымыркайды алып чыктык урандын алдынан. Чоң атасы кармап турду кызын тапканча. 1 саатка жакын ошо колунда кармап турду, ошо чоң атасынын көзүн көрүп, биз бирден каттоого алып атабыз, чоң атасынын көзүн көрүп, билип аткан кейпесин көрүп, жүрөгүңдө действительно сыртынан билбесең да жүрөгүңөн кичине болсо да мындай сезим болот экен да. Кыргызстандан барган куткаруучулардын ишин түркиялык телеканалдарда түз чагылдырып, кыргыз куткаруучуларынын эмгегин баалап, аларга ыраазычылыктарын билдирген видео интернетте тарады. Анда алар түрү жаранды урандыларын астынан аман алып чыгып, тез жардам кызматкерлерине өткөрүү бергенден кийинки кубанычтуу көз ирмемдерди түркиялык журналист баяндап берди. Яны буркидер кыргыз экиптер. А кыргыз мо? Кыргыз экиби. Булар Кыргызстандан келген куткаруучулар. Алар 5-чи кабатта жашаган 16 жаштагы жаранды табышты. Тез жардам кызматкерлерине өткөрүп бергенден кийин кубанычтарын бөлүшүп, бири-бири менен кол алышып, куттуктап жатышат. Алар ар бир түрүү адамды алып чыгышкандан кийин бири-бирине ыраазычылыктарын билдиришет. Бул адамдар бири-бирин бул убакка чейин эч качан көрүшкөн эмес, бири-бирин таанышпайт дагы. Бирок бир жанды куткаруу үчүн сааттар бою бир жүрөк, бир кол, бир эл болуп жардам берип жатышат. Ошондой эле кыргыз куткаруучулары 22 жаштагы кош бойлуу келинди жана 7 жаштагы өспүрүмдү тирүү куткарышкан. Кечээ 180 саат урандын астында жаткан жаранды алып чыгышкан. 13 февралда ушул Кайрулло махалясына объектисине келип биздин куткаруучулар 3-чү топтогу куткаруучулар ушул жерде урандылар астында издөө иш чараларын жүргүзгөндө 14:45'те Хатиже Ахар аттуу 38 жаштагы айымды тирүү куткарышкан. Түркияда жүргөн куткаруучулардын башчысы подполковник Рысбек Жолдошбаевдин айтымында, кечээ кыргыз куткаруучулары 4-чү жаранды тирүү куткарган. Табылган жаран көп кабаттуу үйдүн 1-чи кабатында жашаган. Аны куткаруу иши 6 саатка созулган. 13 февраль түнкү саат 2:17 өткөндө кыргыз куткаруучулары мына 4-чү эрдик жасады. 4 жаранын 1-чи кабаттан эң астынан 6 сааттан бери ушундай тынымсыз эмгек жасап атып, биздин куткаруучулар тирүү алып чыгышты. Азыркы убакта жаңы эле тез жардам кызматына өткөрүп берди. Ушуну менен Кыргызстаныбыздын жеңиши менен баардыгыңыздарды куттуктайбыз. Түркияда жер түтүрүүдө кыргызстандык мигрантта каза болуп, Токтогол районунун Чештөө айылынын тургунунун сөөгү Кыргызстанга кечээ 14 февралда алынып келинди. Анын сөөгү урандасынан 11 февралда табылган. Жакындарынын айтымында маркум Түркияда карыя карап иштеп жүргөн. Азамат Убраимов, Беназир Хадлова, Марал телеканалы.